Ассаламу алейкум жалпыңыздарга! Ала Бука району Жөө Билент айылынан, трассага жакын жерден ушул сиздер көрүп турган участок сатыкка коюлду. Бул участоктун аянты 9 сотых. Участок трассага жакын жерде. Көрүп турганыңыздардай, тетиги жер трасса болсо, бул жерде сатыла турган участка аралыгы болжол менен 50 метр. Урматтуу туугандар, бул участоктун документтери баары так, баары жайында. Ичиндеги бак дарактары дагы жетилип, чоңоюп калган. Мынакей, узун турасын болжол менен көрсөтүп берейин. Турасы тетиги бактар турган жерден могу жактан, мынакей, тетиги эмне деп коет элек, кара жыгач деп коебуз, ошол жерге чейин. Узуну болсо ушул сетка тосмолордон баштап тетиги жаңакка чейин деп дагы айтсак болот. Урматтуу туугандар, бул участоктун баасы 1,5 миллион сом. Андыктан шашылыңыздар, биз экранга сөзсүз түрдө ээсинин номерин белгилеп койдук. Ал жака чалып, байланышып, дагы да кеңири маалымат алсаңыздар болот. Азыр мен сиздерге трасса жактан деле бул жака келүүчү даректи түшүндүрүп берип коеюн. Мынакей, туугандар, бул Ала Бука, Аксы тарапка кетүүчү чоң жол. Ушул чоң жолдон эле Жөө Билент айылына киргенде, Жөө Билент айылынан биринчи остановкасынан, күн батышты көздөй жүргөндө биринчи остановка, ошол биринчи остановканын сол жак тарабында эле ушул жем саткан магазин бар, жанында тегирмени менен. Ушул жердин ортосундагы көчөдөн эле оң тарапка буруласыздар. Бурулганда эле болжол менен 50 метр жетпей сол жак тарапта жайгашкан, тетиги жерде.